Эне тилим эчен кылым карыткан, эч ким аны өчүрө албайт тарыхтан. Ар бир эл өзүнүн тили аркылуу гана ата бабаларынын руху менен байланыша алат. Өз тилин жоготкон эл ата бабаларынын руху менен болгон байланышын да жоготот. Ата бабаларынын руху менен байланышын жоготкон эл тарыхын жоготот. Тарыхын жоготкон эл тамырын жоготот. Ал эми тамырын жоготкон эл анан өзү да акырындап куурап жок болот. Мына ошондуктан куурап жок болгусу келбеген эл алгач тилин сактап, барктап, сыйлап жана даңктоосу абзел. Ар бир элдин өзүнүн тили боло тургандай эле, биздин дагы сүйүктүү эне тилибиз бар, ал кыргыз тили. 23-сентябрь — Кыргыз Республикасынын мамлекеттик тил күнү. Мындан туура 31 жыл мурун, тактап айтканда, 1989-жылы 23-сентябрда Кыргыз ССРинин Жогорку Совети Кыргыз ССРинин мамлекеттик тили жөнүндө мыйзамын кабыл алып, андан соң кыргыз тилине мамлекеттик тил макамын берген. Бул мыйзам 2004-жылы Жогорку Кеңештин Мыйзам чыгаруу жыйыны тарабынан жаңыланып, анда кыргыз тили мамлекеттик тил, ал эми орус тили расмий тил деп жарыяланган. Кыргыз тилине мамлекеттик тил макамынын берилиши адилеттүүлүктү калыбына келтирүүгө, ошону менен бирге коомдун руханий жаңылануусуна, жаңыча ой жүгүртүүсүнө, эне тилдин кадырын көтөрүүгө ташталган зор кадам болгон. Ушул кадамды утурлай ар бирибиз эне тилибиздин кадырын көтөрүп, барктап, сүйүүбүз абзел. Кымбаттан кыналышып бүткөн тилим, кылымдан азиз энем күткөн тилим, төрөлүп бул дүйнөгө көз ачканда жаралып, жаным менен бүткөн тилим. Тилиңе кулдук кылам, энем, атам, кечиргин мен тараптан болсо катам. Сен сүйгөн, сен сүйлөгөн ушул тилде кубултуп, безеп ырдап келе жатам. Тил жоголбойт, жоголсо дил жоголмок. Аны менен уулуң да, кызың дагы жоголмок, бил. Тил жоголбойт, жоголсо айланмаксың колу бутсуз мунжуга, тоголок бир. Калдайганнын баары эле канат эмес, кабыландын баары эле Манас эмес. Калкын чанган, калктын тилин чанган кан болсо да кыргыздын баласы эмес. Мезгилди мерт болбостон жеңген тилим, мейкинде канат кагып келген тилим, эң ыйык, жашоомдогу теңдеши жок, эненин ак сүтүндөй эмген тилим, мөндүрдөй сабалаган акын тилим, мөңгүдөй ай асманга жакын тилим, мөңкүгөн мөл булактай ары улантып, мөөрөйгө сүрөп турган асыл тилим, Манастай дастан айткан улуу тилим, махабат жалын чачкан сулуу тилим, машакат мүшкүл тарткан заманда да майдалап бөлүнбөгөн чуу тилим, эгемен күнгө жеткен азат тилим, эзелден ынтымакка башат тилим, эртеңки келечеги айдан ачык, эл менен алга карай басат тилим, асмандан балбыл жанган жылдыз тилим, ааламга аты чыккан Чыңгыз тилим, арбай кылымдарды багынта бер, ардагым, ата мурас кыргыз тилим. Баарыңыздарды 23-сентябрь — Кыргыз Республикасынын мамлекеттик тил күнү майрамы менен 10-А класстын атынан чын жүрөгүмдөн куттуктайм. Майрамыңыздар менен!